аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабул ПР радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Кыргызстандын тарыхында жана Борбор Азияда биринчи жолу аялга мамлекет башкаруу ишени берилгенде өлкөдө гендердик маселе бир кыйла такталгандай болгон. Роза Отунбаева кызматынан кеткенден кийин парламенттеги эл өкүлдөрүн шайлоо эрежеси да өзгөрүлдү. Кыргызстандын шайлоо мыйзамында партиялык тизмедеги ар бир төртүнчү адам аял болушу керектиги так жазылган. Шайлоо алдында саясий партиялар мындай эрежени так аткарууга аргасыз болушкан. Шайлоо бүтүп жеңишке жетишкен талапкерлерге мандат берилгенден кийин эркек саясатчылар аялдарды тизмеден чыгара башташты. Натыйжада 2010 жылдан 2015 жылга чейин Жогорку Кеңештин 13 аял депутат мандаттарынын тапшырышты. Мындай көрүнүш мурдагы чакырылыштын депутаты Айнуру Алтыбаеваны канааттандырган жок. Андыктан ал өткөн жылдын май айында парламенттеги гендердик саясатты чыңдоо максатында мыйзам долбоорун даярдап, депутаттардын кароосуна сунуш кылган. Мыйзам долбоорунда партиялык тизмедеги ар бир үчүнчү талапкер аял болуусу сунушталган. Мындай сунуш кызуу талкууланып, бирок көпчүлүк депутаттар тарабынан колдоо тапкан эмес. Соңку чакырылыштагы парламентте аял депутаттар дароо эле өз мандаттарын айырыла башташты. Кыргызстан фракциясында депутаттык мандат боюнча чыр башталып, анын жыйынтыгында Элмира Жумалиева жана Чолпон Эсенаманова аттуу аял депутаттар өз мандаттарынан кол жуушту. Жогорудагы эки аял тең мандаттарын өз каалоосу менен баш тартышпагандыгын бир ооздон белгилешип, алардын укуктары одоно бузулгандыгын айтып чыгышты. Алардын мандат талашы Жогорку сотко чейин жетип, мындан 1-2 күн илгери Жогорку сот да борбордук шайлоо комиссиясынын арыз ээлеринин фракциядан чыгаруу чечимин күчүндө калтырды. Ушул жылдын апрель айында Бирбол фракциясынын депутаты Лунара Мамытова өз мандатын тапшырды. Өзүнүн мындай кадамын ал саясатка көңүлү калгандыгы менен түшүндүрүп, бардык эле депутаттар жаман эместигин, арасында мамлекет үчүн иштегендер бар экендигин белгиледи. Ошондой эле ал эркек саясатчылар гендердик теңчилик боюнча бардык нерсе көңүл кош карашат деген оюн ортого салды. Я думаю, что пока у нас сидят одни. Бул чакырылышта гендердик теңчилик сакталбай жатат. Анткени мындай мыйзам жок. Парламентте эркектер көп болгондуктан мындай мыйзамды алар оңойлук менен кабыл алышпайт. Не пройдет этот законопроект. Дейт Лунара Мамытова. Мамытова айткан мыйзам долбоору азыр иштелип жатат. Ал боюнча шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу боюнча жумушчу топ иш алып барууда. Ал топту мамлекеттик башчы 2010 жылы түзгөн. Аталган жумушчу топтун мүчөсү Зульфия Кочорбаева Айдабул ПР'дин кабарчысына берген маалыматы боюнча жумушчу топтун сунуштары көп. Алар айылдык кеңештин депутаттарынын 30% аялдар болушун сунуш кылышууда. Мындан сырткары депутаттардын мандаты тапшыруу эрежелерин татаалдатып, мандатын тапшырган депутат БШК'га арыз жазып эле тим болбостон, анын арызы нотариалдык түрдө бекитилиши сунушталууда. Жумушчу топтун мүчөлөрүнүн пикиринде мындай эреже депутаттарга болгон ар түрдүү басымдардын азаюусуна алып келет. И вот статистика у нас печальная. Ар бир шайлоодо биз жалпысынан 3-4% аялдардын өкүлдөрүн жоготуудабыз. Эгерде биз 2012 жылдагы жергиликтүү кеңештердин жалпы статистикасын карай турган болсок, депутаттардын 25% аялдар болгон. Ал эми айылдык кеңештерге квота жок. Түз шайлоо өтөт. Алардын 13% аялдар болгон. Бул абдан эле төмөнкү көрсөткүч. Эл аралык тажрыйбада бийликтин 30% аялдар болушу шарт. Кыргызстан мындай көрсөткүчкө жакындаган да жок. Айрым айыл кеңештеринде аялдар таптакыр эле жок. Тагыраак айтканда, ар бир 6-нчы айылдык кеңеште аял депутаттар жок. Курч социалдык маселелер көтөрүлбөйт. Дейт Зульфия Кочорбаева. Аял депутат өз мандатын тапшырганда анын ордуна кайрадан аял келиши керек деген эреже сунушталууда. Мындай эреженин да парламенттен колдоо табышы оор, дейт Зульфия Кочорбаева. Если быть реалистом, чынын айтканда парламенттин көпчүлүгү эркек депутаттар жана алардын лидерлери да эркек экендигин эске алганда алардын мындай сунушту колдоого кызыкчылыктары деле жок. Олуттуу колдоону табуу кыйын, бирок мындай сунушту колдогондор да бар. Толуктады ал. Жалпысынан жумушчу топтун өкүлдөрүнүн пикиринде дагы бир нече жолу шайлоо өткөрүлгөндөн кийин аялдары жок кеңештердин саны мындан да жогоруларында шек жок. Андан соң шайлоочулар саясат аялдар үчүн эмес деген жыйынтык чыгаруусунда өбөлгө түзөт. БШК'нын мүчөсү Гүлнара Журабаеванын пикиринде, эгерде аял өзүн өзү коргой албаса, ал лидер эмес жана андайлар үчүн саясатта орун жок.
Конечно, должна женщина быть в парламенте. Албетте, парламентте аял болушу керек. Ошондо гана саясатта анча талаш тартыш болбойт. Аял киши кызматташууга ыктап турушат жана көпчүлүк учурда жеке кызыкчылыгын жалпынын кызыкчылыгынан төмөн коюуга жөндөмдүү. Экинчиден, аялдар ачыктыкты каалашып көп нерсени жаап жашыра беришпейт. Ошондой эле көшөгөнүн артында өзара сүйлөшүп алууга барышпайт. Деп айтты Журабаева. Ал эми эркектер такыр башкача, бул албетте сезилип турат. Мисалы, дароо эле уруш талаш менен эки аялды парламенттен кетирген Кыргызстан партиясынын лидери парламенттеги учурдагы аялдардын саны толук рационалдуу деп эсептейт. Ал гендердик квотаны колдойсузбу деген суроого жооп берүүдөн дароо эле тайсалдады. Үчүнчү чакырылыштагы парламентте аялдар таптакыр болгон эмес. Учурда аялдардын укугу конституциянын негизинде бекитилгендиги чоң жетишкендик. Качан гана өлкөдө шайлоо мажоритардык ыкма менен өткөрүлгөндө шайлоочулар аялдарга добуш бербей коюшкан. Андыктан учурдагы көрүнүшкө сын айтуу таптакыр эле туура эмес. Учурдагы парламенттин 25% аялдар болбосо да гендердик теңчилик сакталууда. Бул боюнча биз коңшу өлкөлөрдөн алдыдабыз. Эркектер деле депутаттык мандатын тапшырган учурлар кездешет. Кимди эл өзү шайласа, ошол гана элдин атынан сүйлөөгө укуктуу. Качандыр кезде аялдардын ролу жогорулаганда, ошондо аялдардын саны да көбөйүшү мүмкүн. Дейт Канатбек Исаев. Ошонтип учурда аялдарды парламентке шайлоо алдындагы кампаниянын атрибуту катары алышат деп жыйынтык чыгарууга болот. Ал эми гендердик квотаны так сактоо жөнүндө өлкө президенти өзү билдирүү жасаганына карабастан, аялдарга көп ыйгарым укук берген кандай гана демилге болбосун, мандаты бар эркектер түбүнөн кыркып салышууда. Гендердик теңчилик боюнча жаңы мыйзам долбоору жөнүндө айта турган болсок, аны иштеп чыккандар аны дагы мыктылап карашы керек. Алар мыйзам да кайчы пикирлер бар экендиги өздөрү моюнга алышкан. Тилекке каршы аялдар өкүлдөрүнүн өздөрү демилгесиз болушууда. Бул алардын оппоненттеринин аларды көрүнгү зонага сүрүп салуусуна шарт түзүүдө. Жыйынтыгында парламенттин бул чакырылышындагы аялдардын катары сүйүлүп бара жатат. Материалды атайын Айдабл PR үчүн Мария Зазуля даярдаган. Урматтуу угармандар, эми өз ой-пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR.net жана Кабар.Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.